Koçkoro rayonuna asker komisaratının jaŋı imaraты kurulat. Aga korgoo ministri Baktıbek Bekbolotov kapsula saldı. İş çarağa prezidentin Narын oblusundagı ıygarым укуктуу өкүлү Алтынбек Эргешев, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, куралдуу күчтөрдүн ардагерлери, мекеме уюмдардын жана бөлүмдөрдүн өздүк курамы катышты. Baktıbek Bekbolotov Koçkoro rayonduk asker komisaratının jaŋı imaратынын курулушу менен республика боюнча asker komisaratlarının жакшыртуу жана куруу иштерин баштайбыз деп билдирди. Ошондой эле ал имаратты өз убагында жана сапаттуу куруунун камсыздоону тапшырды. 2023 жылдын планына киргизилген аскер комиссариатын куруу максатында биздин берген сунушубузду четке какпастан коргоо министрибиз жана ошондой эле башкы мамлекеттин башчылары колдоп азыр мына жаңы имаратты курулганы капсула салуу аземине бүгүн коргоо министри жана Narın oblası boyunca ökülçülüğü gelip kapsula salığa zemin ötkörüğü dayardan çatabız. Jana ötkörüp çatabız. Kudayın buyursa uşul asker komisaratıbız 2024 yılı işke beriletilen planın iş alıp oluyoruz. Şu eskilgi jetken asker komisaratıbızdı azırkı zaman talabına layık biz bergen demilgeni koldop uşul bizdin korgoo ministribiz jana oşondoy ele mamlekettin başçılarına tereŋ ыраазычылык билдиребиз.